Саламатсыздар бе, урматтуу бүгүнкү вебинардын катышуучулары. Сиздерди кайрадан онлайн университетинин дизайн жана анимация лабораториясынын кезектеги вебинарында көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Бүгүнкү вебинардын темасы дизайнды окутуудагы өзгөчөлүктөр. Вебинарда дизайндын өнүгүү этаптары, искусство менен дизайндын максаты жана айырмасы, жалпы жана атайын окутуу ыкмалары, дизайнердин кесиптик ишмердүүлүгүнүн түрлөрү, креативдүүлүк, дизайн долбоорго тема тандоо, пандемиянын таасири тууралуу сөз болмокчу. Вебинардын спикерлери Айтөбү Бадахшанова, учурда Кыргыз-Түрк Манас университетинде дизайн негиздери атайын сабагын алып барат, тажрыйбалуу окутуучу, Кыргыз сүрөтчүлөр союзунун мүчөсү, маданияттын мыкты кызматкери, 20'dan aşık kitap illüstrasyalarının avtarı. Kırgızstan'da jana başka bir qatar ülkelerde jeke körgözmölördün avtarı. Dünyalık köçmendör oyundarı 2019 korkum sınağının jeñüüçüsü. Bilimi 85-nji jılı Çuykov atındagı Kırgız Memlekettik Sürötçülük Kesibi boyunca sürüt pedagogu. 93-cü jılı Batış Ukrayna'nın Lviv El Aralık UPI İ Fedorov atındagı üniversitede kesibi kitep jana basma türlerinin sürötçüsü. Köp jıldarı Kırgızstan redaksiyasında kitep sürötçülük kesibinde emgektengen. Uçurda bilim beruu sistemasında emgektenip kelet jana jeke süröt galereyasında körgözmö uyuşturat. Ekinci spikeribiz Joldoshova Aynura. Техника илимдерин кандидаты Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин буюмдарды көркөм долбоорлоо кафедрасынын доценти. Илимий багыты дизайнда проекттик окутууну колдонуу. Билими 91-ci жылы Санкт-Петербург шаарындагы текстиль жана жеңил өнөр жай институтунун инженер-технолог адистиги боюнча билим алган. 2010-cu жылы Алматы шаарында Сымбат мода жана бизнес академиясында кандидаттык диссертациясын коргогон. Анда эмесе сөздү бүгүнкү вебинардын спикерлерине берем. Айнура, сиз баштасаңыз, анан мен улантып чогуу. Биздин вебинар 2 адам даярдадык да, ошон үчүн азыр Жолдошова Айнура сөз сизге. Айнура, баштасаң. Микрофонуңузду күйгүзө алыңыз, Айнура эже. А демонстрация башталды да? Оо, көрүнүп атат өзүң да эми презентацияда көрүнүп атат. Биздин бүгүнкү презентациябыз дизайнды окутуудагы өзгөчөлүктөр деп атадык. Анткени азыр дизайн багыты өтө популярдуу болуп атат. Анан жаш балдар, ата-энелер көбүнчө дизайнга окутат элек деп аябай кайрылгандар көп. Ошондуктан өзгөчөлүктөрдү бияктан көрсөтүп, андан биздин дагы тажрыйбабызды көрсөтүп коелу дедик. Биринчиден дизайн деген эмне? Эң негизгиси бул дизайн деген долбоор. Анан биз дагы мындай түшүнүгүбүз боюнча дизайн бул көркөм жасалгалоо, көркөм долбоорлоо. Жана дизайнды индустриалдык искусство деп түшүнсөк болот. А дизайндын теоретикалык базасы болуп техникалык эстетика эсептелинет. Дизайндын өнүгүү этаптары бул аябай маанилүү. Биринчиси бул индустриалдык революция. 1780-нчи жылдары болгон Англияда биринчи, андан кийин Франция, Германияда. Мааниси агрардык системадан мануфактура жана завод фабрикага өткөндөн кийин ошондо адистештирүү, индустриализация башталганда и масс-маркет, массалык рынок башталган. Ошондо дизайндын
пайда болушуна жакшы шарт түзүлгөн. Анткени буюмдун сырткы келбети, формасы, функционалдуулугу жана жасалган материалдын өз ара байланышы болушу керек да. Анан ошол буюм же товар пайдалуу ыңгайлуу болуш керек. Ушул жерден как раз сандан сапатка өтүп кеткенде өтүү болгондо анан өндүрүш өзү негизи дизайнерлерге муктаж болгон. Ошол жылдары башталганда муктаждык өтө курч. Андан кийин экинчи этап бул биринчи дүйнөлүк көргөзмө. Биринчи көргөзмө өзүңөр баарыңар билесиңер 1851 жылы болгон Лондондо. Ошондо чоң заманбап имарат курулуп атайын выставкага 32 өлкө катышкан. 6 айдын ичинде 6 миллиондон ашып адам барганда выставкага ошол көрүп выставкага катышып. Ал выставкада ар кандай буюмдарды кездеме, эмерек бүт нерселерди койгонда ар кайсы өлкөлөр эң жакшы мыкты жетишкендиктерди көрсөтүп анан ошол жерден кандай таасир натыйжа болду. Биринчиден жетишкендиктерди көрдү ар кайсы өлкөлөр. Анан баа берди, салыштыруу да болду да. Реклама, өлкөлөрдүн рекламасы болду, келишимдер дагы түзүлүп баштаган ошол жылдары. Андан башка дагы эл аралык конкуренция күчөгөн жана товарлардын сапатын жакшыртууга ошондой түзүлгөн да шарт, жакшы шарттар түзүлгөн. Үчүнчүсү бул биринчи дизайн мектептери. Биринчи дизайн мектеби бул Баухаус деп аталат, Германияда ачылган 1919 жылы, андан кийин бир жылдан кийин эле СССРде Москвада Хутемас, Хутеин деген мектептер ачылган. Бул жерде дагы дизайндын алдыңкы методикалары жана алдыңкы мугалимдери иштеп, ошол дизайнды өнүктүргөнгө жакшы шарт түзүлгөн. Баухаустун негиздөөчүсү Вальтер Гропиус немец архитектор болгон. Анан бул жерге эң мыкты белгилүү художник, архитектор, педагогторду топтоп, анан ошол мектепти баштаганда атактуу, барктуу профессионалдар иштеген бул мектепте. Анан стиль башка дагы жаңы багыттардын негиздөөчүлөрү. Булар тарыхта калган чыгармачыл инсандар деп айтсак болот да. Анан Баухауста эмеректин жаңы түрлөрүн, формаларын, архитектуралык имараттар, анан да идиш аяктар заманбап өзгөчө формада жасалып баштаганда, анан 33 жылы уже вот нацисттер, анан Гитлер келгенде Баухаус жабылган. Мынау үчүнчү плакатты карасаңар, бул жерде Баухаустун студенттери ошол акыркы жылы бул плакатты атайын чыгарышканда Баухаус жабылды деген Гитлердин дагы немеси бар да, изображение. Андан кийин искусство менен дизайн өзү экөөнүн айырмасы эмнеде? Искусствонун максаты бул жаңы чыгарма жаратуу, а дизайндын максаты болсо аудиторияга мотивация берүү жана маалымат берүү болуп эсептелет да. Товарды же услуганы да жылдырууга же товарды сатып алууга багыт берет да. Бул жерде как раз айырмасы көрсөтүлгөн. Искусство эргүүнүн негизинде жаралса, а дизайн коюлган максаттын негизинде аткарылат. Анан аң сезим, эмоция, элестетүүнүн негизинде болсо искусство, а дизайн болсо бул идея, логика жана эсеп менен ишке ашырылат. Талант, тубаса, жөндөмдүүлүк бул искусствого тандык, анан
ustachilik masterstvo okup jasap üyrönü prosesi bul dizaynga atandık. Ошондой эле искусствода көбүнчө интерпретация болушу мүмкүн, а дизайн болсо так анык түшүнүктүү болуш керек. Искусствода өзүн өзү көрсөтүү, самовыражение орусча, а дизайнда дизайндын эми максаты сатуу, акчалай пайда табуу. Эреже талаптар көбүнчө эми бар сөзсүз түрдө, бирок андай көп коюлбайт да, а дизайнда так эреже талаптар бар. Анан искусствонун чыгармаларын биз музей көргөзмө, жеке коллекция, аукциондо көрөбүз көбүнчө, а дизайнды күнүмдүк жашоодо. Эми дизайндын түрлөрү өтө көп, ар бир тармакта колдонулат. Окутуу ыкмаларын айтып кетсек, бул кадимки биз пайдаланган бүт ыкмалар колдонулат. Бул жерде пассивдүү, активдүү, интерактивдүү деп, андан кийин теория, практика, өз алдынча иш, кейс, технология, презентация, оюн ыкмалары дагы колдонулат. Атайын ыкмаларын айтсак, бул жерде импровизация болушу мүмкүн. Бул чыгармачылыктын баштапкы жана эски формасы. Экинчиси фантазия жана чыгармачылыкты өркүндөтүү. Үчүнчү экскурсия ыкмасы, төртүнчү мастер-класс, анан аралаш ыкма. Сөзсүз түрдө бул дизайн ой жүгүртүү эң керектүү компетенция дизайнерлерге окуп жаткандан баштап эле. Анын 5 этабы бар, мен кыскача айтып кетейин. Эмпатия бул өзүн клиенттин ордуна коюу. Кандай болгондо клиент канааттандырылат жана проблеманы түшүнүү, кабыл алуу болуп эсептелет. Фокус мүмкүн болгон варианттарды карап чыгуу жана сунуштоо, идея эң мыкты вариантты таап, идеяны жаратуу. Прототип объект процессин, прототипин даярдоо. Мындайча айтканда макет жасоо же черновой вариантты дагы иштеп чыгуу, даярдоо. Бешинчи тест бул ошол макетти же вариантты иштетип колдонуп көрүү. Анан биздин талаптарга жооп берсе, аны өндүрүшкө киргизебиз же биздин кардарларга сунуштайбыз. Же болбосо кайрадан карап иштеп чыгып дагы башка варианттарын жасап аткарабыз да. Андан кийин дизайнердин кесиптик ишмердүүлүгүнүн түрлөрү бул долборлоо, көркөм долборду иштеп чыгуу жана илимий чыгармачыл бул экспериментти ишке ашыруу болуп эсептелет. И уюштуруу, башкаруучулук бул коллективде иштөө жана ошол топ коллектив менен ийгиликтүү иштегенди билүү. Дизайнер койгон суроолор бул мындай жөнөкөй жалпак тил менен айтканда эмне кылуу керек, эмнени жакшыртуу керек жана кантип жардам бере алам. Ушул процессте же товарды жакшыртууда же бир жаңы технология ойлоп табууда же кандайдыр бир процесстерде. Андан жөндөмдүүлүк, soft skills бул дагы эң керектүү. Ийкемдүү, жумшак жөндөмдөр бул ийгиликтүү болууга шарт түзөт. Анан креативдүүлүк ошонун эле жанында проблемаларды жаңыча чечүү жөндөмү, креативдүүлүк. Бизде ушул hard skills де биринчи курстан баштап эле окутабыз сөзсүз түрдө. Бул чет тилди билүү, анан композициянын негиздери, сүрөт, живописти билүү, анан компьютер менен иштөө болуп эсептелинет. Анан soft skill
болсо, ийкемдүү жөндөмдөр. Бул жерде сөзсүз улуу жөндөмү убакытты башкаруу, тайм-менеджмент, эмпатия, анан нетворкинг ар кандай адистер менен кызматташуу, конфликтологияны билүү жана кайтарым байланыш, эмоционалдык интеллект жана тарбияны дагы биз сөзсүз түрдө бияка киргизебиз. Жалпы үй-бүлөдө кандай тарбия алган? Дизайн дисциплиналар аралык ишмердүүлүк. Дизайнер өзү продукт же буюм жаратууда ар кандай тармактарда билими болуш керек. Бул кандай тармактар? Тиричилик, этнография, демография, социология, психология, физиология жана башкалар. Материал тануу, инженердик жана долбоордук чечимдер дагы ошол менен бирге болуш керек. Билим берүү. Билим берүүдө кызматташтык кандай болуш керек? Сөзсүз түрдө биз дагы башка багыттарда эле окуу программанын мазмунун иш берүүчүлөр менен студенттер менен деле кеңешип жазайбыз. Анан практикага багытталган окутуу биздин негизги шартыбыз. Анан дагы окутуудагы ар түрдүү ыкмаларды колдонобуз. Азыр. Презентация что-то дилбай болду? Бул жерден студенттердин түрлөрүн айтсак, бул 3 түрү бар. Бар жерде эле. Биринчиден лидер, анан көпчүлүк деп коюлса, анан аутсайдер. Ошол лидерлер эң мыкты студенттер, тапшырманы тез аткарган, мотивациясы күчтүү. Көпчүлүк эми бул орточо окуган балдар, анан аутсайдер мындай көңүлү жок же жай аткарган балдарды эми аутсайдер деп мен мындай кавычка кылып койдум. Эми более слабый студент. А бул жерде мына схема, график түрүндө көрсөттүм. Окуу материалдын өздөштүрүүсү. Ушул жерде мына эмне үчүн деген суроо коюлат. Мисалы үчүн сабактын башында же тапшырма аткарып атканда эң башында. Анан ошону кантип аткарыш керек, ошого чейин студент тезирээк түшүнсө, анда немесе дагы өздөштүрүүсү дагы мыктыраак ийгиликтүүрөк болот да. Ошон үчүн мындай 3 линия болгон. Бул лидердики, мына биякта көбүрөөк жыйынтыгы жакшы да, анан орточо студенттердики азыраак, анан аутсайдердики эмне үчүн дегенди түшүнгүчөктүлү, анан кантип дегенге убактысы азыраак калат да, анткени биздики чектелүү да. Калган жумуштарды өз алдынча бирок кыла берсе болот да. Дизайн долбоорлу деп студенттер менен дагы биз сабак өтөбүз атайын. Ошо теманы тандоодо биринчи көп темалардын тизмесин берип, анан ошол жерден чогуу тандайбыз да, анткени кээ бир студенттер жалгыз иштегенди жакшы көрөт, кээ бири 2-3 чогулуп иштешет, ошондой ар кандай ыкмаларда. Бул жерде темалар мындай болжол менен, пример, бизнес план түзүү, мисалы үчүн виртуалдык кийим. Анткени биздики кийим дизайны болгондуктан мен темаларды көрсөттүм да биякта. Мастер-класстын технологиясы, онлайн ателье, тез бычуу, быстрый крой деген бар, ошонун ар кандай варианттарын студенттер сунуштайт да. Анткени дизайнерге тез бычуу аябай маанилүү да, тез бычуу. Социалдык долбоорлорду да жасайбыз, визуалдык мерчендайзинг жана экодизайн. Экодизайн азыр актуалдуу болуп атат, ошол эле кийимден жана же болбосо джинсы, эски джинсылардан башка бир буюмдарды жасап, аксессуар же сумка болобу, эко баштыктарды жасап, ошондойлор
Aybay, көп да кызыктырат студенттерди. Бул жерде дагы жөн эле мындай фото кылып койгон, биздин студенттер өздөрү проект жасап, бирдемелерди ойлоп тап, анан көрсөтүшкөн да. Мисалы үчүн булар аксессуар, жөн эле немеден, калдыктардан да. Анан студенттер өздөрү дагы мастер-класс тема бергенде, ошону үйрөнүп, кайра мастер-класс өтөт, анан телевидениядан дагы көп көрсөтүшөт. Биринчи, экинчи курстарга, мектепке барып мастер-класстагы кылабыз. Мына бул жерде биринчи курс менен мастер-класс өтүп аткан кезде студенттерибиз. Биякта сайма, макраме, анан крой деп бергенбиз да, үч вариантын. Анан ошол крой деген мастер-класска көбүрөөк кызыгып, ошону дагы азыр башкача кылып өнүктүрүп атабыз да, ошол темадагы мастер-классты. Анан ар кандай тренинг проекттерге дагы катыштырып студенттерди көп жиберебиз. Алар өздөрү дагы табат проектти. Анан ушу пандемиянын таасири дегенде бизде кыйынчылык көп болду. Анткени бул визуалдык мындай кол менен көрсөтүп берчү сабактар, тапшырмалар болуп атат да, ошондуктан же интернет байланышы, же кайтарым байланыштагы көп мындай проблема болду десем болот да. Бул жерде мен азыр немени көрсөтүп, мындай мастер-классты бат эле алар эми үйгө отуруп калдык да 2 ай. Бизде кездеме жок, кайдан алабыз, эчтеке кыла албайбыз дегенде анан кайра эле биз анан баарын көрсөтүп мындай эски газетадан, любой кагаз, мусордан деле жасаса болот депчи. Анан мындай сейчас мына роликти бул орусча кичине эме деп коеюнчу. Листочки из старой книги, можно газету, ткани другие использовать. Остальное все просто дорисовала, потому что просто не было находящихся. Так, был вот вариант тары, кандай коллаж, кызыл, жашыл түстөгү варианттар. Анан биздин студенттер дагы социалдык проектте биз көп балдар үйүнө, анан садик, кичинекей балдардан баштайбыз да, ошол жерден үйрөтүп, сүрөт тартып, бирдемени бычып жасаганга дагычы. Анан ушул жерде кичине фотоларды коюп койгом мен дагы биздин студенттер менен барганыбызды. Анан дагы ошол биздин иштерибиз ушул роликте бар да, эгерде мүмкүн болсо мен көрсөтүп коеюн, аягында бир эле минутада. Муну дагы студенттер өздөрү жасаган, баарын видео немелерди монтаждап өздөрү кылган да азыр. Бир эле минута бул жерде.
Болду ушу менен презентация аяктады. Рахмат. Азыр Айтбүбү Бадахшановага берсек, э? Ооба, азыр Айнура, рахмат. Мен да бир өзүмдүн кесибим боюнча жалаң практикмин. Негизи практически көбүнчө сүрөт менен алек болуп, практикалык жүзүндө дизайн, основа дизайна деген сабактарды берем. Ошол боюнча кичине бир токтолуп, өзүмдүн практикалык бир видеолорду тарттым эле, бир аз ошолорду көргөзүп, ошолорду комментария кылып айтып берейин деген. Эң негизги бул кандай сүрөт деген сүрөт. Бул адамдын эң жан дүйнөсү деп, жан дүйнөсүнүн азыгы деп айтылат кыргызда. Орусча айтканда духовная пища. Без нее человеку дисгармония болот дейт. Дисгармония деген бул адам өзү жакшы сезбейт өзүн. Дайыма азык духовная пища болуп туруш керек, ан үчүн өзү алек болуш керек. Көп нерсени физикалык түрдө эле иштеп жүрө бербей, бир жан дүйнөсүн дагы багыш керек, питать этиш керек. Питание, духовное питание алып, өз колу менен жасаганда ошондо бир рахат алып, өзүнчө бир гармония болот ар бир инсандынчы. Мисалы алып көрсөк, кыргыздарда чоң энелерибиз жана чоң байыркы тарыхтан алсак деле, чоң энелерибиз дайыма кечкурун же колу бош болсо эле отуруп сайма сайчы, шырдак жасачы, бой үйлөрдүн ичин кандай жасалып болотун баарын колу өз колу менен жасачы. Анын баары терапия жана эстетика жана жан дүйнө жана кандайдыр бир сонун бир адамзатка керектүү нерселер болгон. Ошон үчүн биз сөзсүз алек болуп колубуз менен жасаганды үйрөнүшүбүз керек. Азыр бул жашоодо компьютеризация, конечно, технология, аябай высший развитый технология, бирок ал бизди мокумубузду кандырбайт. Чындыгында өз колубуз менен жасаган нерсе бул абдан чоң бир эмеге жеткирет адамды, бир счастьеге, бакытка, э, туурабы? Кол менен жасап, кичинекей болсо да кичинекей кол менен жасап, өз колу менен жасап илген нерсе, өз колу менен тартып берген нерсе чоң бакыт алып келет. Азыр улуу, кичүү карабай, особенно жаштар ушул көбүнчө алек болбой калды сүрөт эме менен. Мисалы кол өнөрчүлүк менен, кол менен тартуу, кисточка менен сүрөт тартууга баягы умтулуп бараткан сыйт, бирок баары бир умтула элек, бирок ошого биз чыкырып, биз ошону үгүттөп, ошол курстарды алып барып, ошол вебинарды ошон үчүн баштап ушул жагын ишти айтып берип атабыз да. Азыр мен кичине видео тарттым эле, ошону включать этип анан комментировать этип берейин. Ушул видео көрүнүп атабы? Я. Жок, баштап элек. Айгүл, өзүңөр көрсөтөсүңөр да, э? Эй, көргөзүп атпаймынбы, ошо көрүнбөйт ата азыр. Көрүнүп атабы? Эми башталды. Жөнөкөй эле куттарды татканды бир комментировать этип берейин деген. Штрих берүүнүн аркасы менен төрт бурчту көргөзүү, жөнөкөй нерсени тартып үйрөнүү. Ушул видеодо ушул тез-тез батырак көргөзүп бир ыкманы көргөзүп берейин деген, бир жөнөкөй эле кубту тартыш үчүн эмгек кылыш керек, кандайдыр бир эстетиканы түшүнүш керек, кандайдыр бир закондорун билиш керек.
академиялык искусство, академическая школа деп айтат, аны сөзсүз түрдө билишибиз керек. Бул жерде деген жарык кандай тийип атат, жана бөлүккө кандай тийип, кандай түшөт, жана бөлүккө жерлерин кандай беребиз, анан ошол менен форманы чыгарабыз, жана кубту. Ошонун баарын бир өзүнчө эрежеси бар да, ал академиялык школа деп коет. Бул эреже менен иштөө, методика, рисование дейт да. Бул практика жүзүндө, практиканын аркасы менен келет. Экинчи видеону көр. Ушул жалаң ушул академическая школада ушул сүрөт тартууда өлчөө 99% практика. Анан инсандын ушул окуучунун, баланын, любой взрослый киши болобу бир внутренний гармониясы пайда болот. Ушул көрүү процесси, байкоо процесси, салыштыруу процесси жана эстетикалык бир көрүнүшү, чувствосу курчуйт да. Мисалы могул жерде жөнөкөй тоолук нерсени да көргөзүп берип атам линия менен. Бул жерде жарык тийип атат, мына указывая стрелка. Ушул шаарды кантип тартабыз, ушу штрих менен. Ушу шаарды тартыш үчүн моуяка жарык тиет, ушуну бөлүп алабыз. Анан дагы жарык кичине азыраак тиет, анан бул жерге көбүрөөк тиет, эме көлөкө болот бияк. Ушул көлөкөдөн баштайбыз, эң караңгы жерлерден штрих берүүнү баштайбыз. Штрих берүү деген кандай? Ошол формага жараша беребиз да, тоголок беребиз, тоголок, тоголок бир гармониялык, бир эстетикалык линияларды бергенге аракет кылыш керек. Ушул алыстаган сайын, жарык алыстаган сайын караараак болот, көлөкө көбүрөөк болот, анан жакын жерде ачыкыраак болот дегендей, ошону ушул линиялар аркылуу биз деген форманы чыгара алабыз да. Бир кызыктуу негизи, мындай карап көрсөң жөнөкөй эле чийилген тоголок нерсе бир формасын пайда болуп атат. Форма бир көлөкө аркылуу, ушул тень аркылуу, падающий тень дейт, ушу өзүнөн түшкөн бир теньден ушул форма, ушул тоголок экен, көрүнүп ушуну кармаганга даже бир кандайдыр форма экен эме сүрөт аркылуу иштей алабыз. Бул сүрөттү эмгектенип, сезип жана композициянын эрежелерин сактаса эле бир сүрөт болуп чыгат. Дагы бир мисал бар, ушул мисалдарды улам көргөзүп турам, азыр дагы комментировать этем. Ошол биз көбүнчө практика менен, практика аркылуу ички дүйнөсүн ойготобуз. Бул жерде стилизация боюнча да мен видео тарттым эле. Бул жерде стилизация деп коебуз, жөнөкөй нерселерди стилизация кылабыз. То есть аны бир кичине көркөмдөп, аны бир аз фантазияны кошуп бир өзгөчөлөнтөбүз, бир стилге келтиребиз, бир стилге. Мисалы көбүнчө мультфильмдерде колдонот. Могул деген коёнду тартып атам. Мисалы коёндо дайыма коркок болот, өзү алайып, ошону биз учитывай кетебиз э, кандай мүнөзү. Анын мүнөзү деген ушундай кулагы эң эле деген чоң, кулагы дайыма көрүнүп турат. Чиркей мурду болсо да өзү коркончок болот. Анан онтип мурдтары, андан кийин оозу, кичинекей бир стиль табыш керек да, бир формасын. Анан дайыма чуркайт, чуркаганда мунун буту чоң, эң буттары сильный болот. Ошону учитывать этип бир стилге келиштиребиз. Анан могу дайыма эмне жакшы көрөт бул деген сабизди карматып коет сабизди. Бул стилизациясын ыкмасы. Бул жерден бир аз эме берип койгом, түс, ушундай бир стиль тууралуу көрүнүш. Дагы азыр көргөзөбүз. Бул жерде стилизация боюнча дагы бир жаныбар бар, то есть чымчык. Бул чымчыкты да өз оюман чыгарып баягы бир сулуу жар птица бар орустардын жомогунда. Ошол сулуулугу менен дайыма өзгөчөлөнүп турат бул деген жар птица.
ужурчуп жандар стилдештирип бир тартканга аракет кылабыз, үйрөнөбүз, ички дүйнөбүздү кеңейтип, жана бир фантазия берип, бир стилдештирип, бир стиль деген эмне? Бул бир береги бул ток этер жерин көргөзүп, характерин ачып берүү да. Ошол бир силуэт менен эле бир өзүнүн таанымал көрүнүшү менен эле ачып берүү. Бул стилдештирүү деген техника. Ошого жаштырып бир тартканга аракет кылдым. Тез-тез. Муну түш менен да тартса, аябай балдарга аябай кызыктуу болот. Канаттары кооз, аябай жакшы. Бул жерде стиль. Экинчи эмесин дагы көргөзөлү, бөлөк бир видеолор дагы бар. Бүгүнчөсүн биз деген ушул балдар менен иштеп атканда биз аябай тиги натураны бул жерде мына бул өзүм китептин сүрөтчүсү болом. Ушул жерде китептин бир ырлары бар. Ошол китептин ыры боюнча бир иллюстрация тарттым эле. Ошол балдарга аябай кызыктуу болот. Анан бул койду да бир өзгөчө да стилизация кылып көрөйүн дедим эле. Итак, биякта стилизованный кой, кичинекей баласы да, биякта эчкинин балдары бар. Ушундай бир стилизованный балдарга жагымдуу бир ыр жомогу бар болчу. Анан мен да бир дагы бир жолу жасап көрөйүн деп, ушул жерден бир тартып көрөйүн деп практикалык жүздө видео кылып баягындай кол менен тартканын көргөзүп берген жакшы го негизи чынын. Негизи биз балдарга абдан эме беребиз, свобода берип, творчество берип, жана кыргыздарда айтат го өз оюң дегенде ошо чын экен да, сүрөтчү өз оюн тарткан, бул деген бул изденүү, бул жакшы нерсе экен. Өз оюн тарткан, кээ бир балдар өз оюн тарта албай эле баягы көчүргөнгө кыйын да. Ошо көчүрүү деген ал жөнөкөй эле нерсе, ал көчүрө алат баардык эле, бирок ой жүгүртүп өзүн оюнан тарткан аябай чоң нерсе. Кыргыздарда жакшы сөз бар: өз оюңду тартасың, өз оюңду чагылдырасың, өз оюңду кыласың деген нерселерди ушу дизайнда колдонуп, ошол бир жакшы нерсе да. Муну дайыма биз студенттерге могул жерде мен үйдө жана пандемия Айнура айткандай жөн эле эко дизайн деп атпадык беле? Ошо эко дизайнда ушул мисалды келтирип койдум. Могул өзүңөр көрүп аткандай эки таңды ичкенбиз, ошону деген кесип тинтип кийгизип, жана чыптама жана көйнөгү, биягында чачпагы бар. Анан өзүңөр көргөндөй чоңойткучмун, өзүңөр көргөндөй чоң бир эмеси, элечеги узун, бир стилизованный формадагы бир айым, кыргыз айымы, кыргыз аялы болуп көрүнүшү ушул жерде бар. Азыр дагы бир видеолорум бар, ошолорду көрүп кетсеңиздер, анан обсуждение кылабыз. Теоретический части көбүнчө Айнура жакшы айтып берди. Абдан сонун мен ушул практикалык жагынан өзүм тартып эме кылып көргөзмөкмүн силерге. Азыр бул жерде эски кагаз ыкмасын көргөзүп берейин. Эски кагаз жөнүндө жаздым. Бул эски кагаз жөнүндө азыр койбой турсаң мен могу айтып берейин. Бул мен издеп бир эме таптым эле, өзүм бир ойлонуп эски кагазды жараттым да. Эски кагазды бир кыргызчалантып атын мурас койдум. Ушул эски кагазды бырыштырып, жөнөкөй эле кагазды да, мисалы ошол кагазды бырыштырып, аны деген четтерин мынтип айырып, могу сүрөттө көрүп атасыңар, анан ошол четтерин айырып коюп, анан кийин ушуну бир кыргыз жанагы бир териге окшоштуруп, жана бир жыгачка окшоштуруп, жана бир кандайдыр эски таштарга даже окшоштуруп бир композиция жараттым. Аны изилдедим биринчи, муну мен деген первоисточник деп коет, мунун тиги таяндым да, муну издеп көрсөм бул Европада бар экен. Бул эски кагаздын
тараптан колдонуп турду да. Негизи бул кайдан чыккан? Бул деген көбүнчө жанагы илгери калып калган үйлөлүк фотография альбомдордон калып калган эн атасы аны сактап калыш үчүн, тарыхта сактап калыш үчүн акыркы ушул кагазды сактап калып, эскирсе да аны сактап калганга ошол бир максаты болгон экен да, ошолорду колдонуп жүргөн экен. Анын аты scrapbook экен да. Англисче айтканда scrap деп айрынды деп эсептелет экен да, scrap депчи. А booking болсо китеп деп эсептелет экен. Ошол менен scrapbook деген бир техника экен. Бул техниканы дайыма колдонуп, азыр деле заманбап колдонуп атышат. Жок, мен ушуга таянып бир кыргыздын көчмөн духунун, көчмөн духундагы бир визуалдык көп жакшы эме техниканы таап алып, ошол боюнча Турциядан да аябай көп мастер-класс көргөзүп, аябай менден талашып үйрөнүштү көбү. Азыр кучайт этип көргөзөлү. Ушу мастер-классты байкасаңар, мына могу кагаз бырышып турат. Буга суу куюп атам. Сууну кичичке менен берип атам. Мына ушундай көрүнөт ал элге. Эми эл силерге моундай көрүнүп калды, э? Анан моунтип суу берип атам. Кагазды моунтип бырыштырып алам. Эң биринчиден бырыштырып, кичине айрык болот ар кайсы жери. Айрык болсо деле кайра биздин максат ошол эски кагазды көргөзүү. Эски кагазды көргөзүү жана анын четтери да айрык болот, өзү да бырыш болот. Карасаңар, ушул байкап турсаңар кызыктуу болуп чыгат. Азыр ушу суулайбыз биринчи. Жөнөкөй эле кичине менен суулап, аны деген сиңиртебиз, моунтип сиңиртип кичине басып кагазга сиңиш керек. Андан кийин сиңгенден кийин жакшы бир өзүнө сиңип туруп калгандан кийин биякта түрк кыздар баары жанталашып көрүп, мен да көрөйүнчү, мен да жасап көрөйүнчү деп колдон талашып эметип аткандагысы ушул scrapbook техниканы мен кыргызча бир көчмөн духуна, көчмөн элине, бизге кыргызга аябай таанымал болуп бизге жарашат экен да, ушул техниканы тандап алдым. Ушул техникада көп нерсени жасап көргөзүп жүрөм азыр. Мына моунтип түс берип атам. Бул кандай түстү берем? Эң биринчи коричневый жана боз жерге окшош жана табигый түстөрдү берип, анан көрүп атасыңар, моундай жаранка болуп кетип, анан жер сымал көрүнүп атат жана кожа тиги тери сымал көрүнүп атат. Жыгач сымал көрүнүп атат, бир кандайдыр фактуралар чыгып атат. Ошол жана бырышкан үчүн момундай фактура чыгат да. Ушундай фактуралар чыгып, көп бир кызыктуу нерсе пайда болот. Ушундай цвет бериш керек, более насыщенный цветтерди бериш керек. Мен колуман алып дагы бул кыз өзүм жазайынчы деп атат. Ошол менен ушундай фон жасап, ушунун үстүнө мен көп сүрөттөрдү тартып жүрдүм. Азыр дагы бир видео бар. Ушул техника менен бир көп выставка жасадым мен. Бул жерде Анталияда аябай балдар кызыгып, бул жерде мен голубой фон берип ысык көлдү ак кемени тартып аттым. Чыңгыз Айтматовдун иллюстрациясын тартып, бул жерде кадимкидей суу, могу кагаз өзү момундай болуп түшөт да. Муну рамага салса аябай кызыктуу сулуу болуп түшөт. Фактурный болуп бир өзүнчө маанилүү бир философский бир мурас деп койдум. Ушул мурас катары көргөзсө болот. Мунун сүрөттөрүн көргөзсөм выставкаларын. Азыр мейли көргөзбөр, мен дагы мындай бир белекти эмелерди берип, сертификаттарды берип, ушу эмеден мастер класстан. Ушул эме көргөзчү жана тиле бырыштырып атат тиги эме ушул техника менен сүрөттөрдү, тартылган сүрөттөрдү азыр ушул Балтийский университетте мастер класска келип көп балдар ушул техникадан аябай түйүлүп көп эмелер жасап кетишти. Могу фонузду көргөз. Момундай комуз ушул фонго ушинтип түшүп бизге аябай таанымал, аябай жакшы бизге традиция, биздин культурага аябай төп келишкен бир фактурный техника таап алгам. Могу жерде мындай таша бат деп жазса да болот, бир
дагы көп нерселер жазса болот, тартса болот ушул фонго. Ушул техникада мен балдарды үйрөтүп келе атам университетте. Ушул кызыкты дагы эмне бар бөлүп презентация. Азыр ушул ушу айтпадым. Азыр бир презентациям бар эле теория боюнча, бир композициялар боюнча ошол презентацияны да орусча болуп калды. Орусча болсо да айтып кетейин. Уже көрүнүп атабы? Композиционные средства дейт. Негизи теорияда алып көрсөк биз сүрөтчүлөр байкабастан тарта беребиз, бирок внутренний интуитивный жарата беребиз, ички дүйнөбүздү, ички сезим менен жарата беребиз, бирок теоретически муну карасак один из способов привлечь внимание и создать необходимое настроение — это контраст. Контраст можно определить как столкновение противоположностей. Контраст цвета – желтый, фиолетовый, красный, зеленый. Контраст тона – темный, светлый. Контраст по смыслу – дворцы, трущобы. Контраст движений и статики, множество других более мелких типов. Важно помнить, что какое-либо сильное движущее средство, контраст, должен применяться дозированно, он средство выделения главного. То есть контраст деген жашоодо аябай көп ошол бул жерде мисал келтирдик. Ошол мына бул жерде да контраст көрүп атабыз сүрөттө. Майда, чоң, кичинекей ушулардын баары контраст деп көрө алабыз. Бул жерде форма дейт. Форманы да айтсак ар түрдүү формалар бар. Майда, чоң, куб жана четтери кесилген ар түрлүү форма деп түшүнөбүз. Движение, движение бул деген жылыш, жөн турбай динамикалык нерселер, ар түрлүү тон бар, тондор ар түрлүү тон бар, бирөө катуу, бирөө мягкий дегендей тондор бар. Ритм выражается в постепенных количествах изменений в ряду чередующих элементов, в нарастании или убывании чередования объема или площади, сгущение или разрежение, разрежение структуры, силы, тона и тому подобное. Ритм появляется таким образом в закономерном изменении порядка. Так, ритм – это равномерное чередование действий или элементов, бессознательное или организованное, присущее природе, или совершаемое человеком или машиной. Причем акцент здесь становится именно на слово «равномерное», ведь ритм является одним из важнейших средств проведения многообразных элементов формы, единству отдельных явлений, процессов закономерности. Джунико или басок тюрьгой на адам был ритм для ход. Ну, ты или шагай, ты или джунико. Иллюстрация ритма дейт. Джунико ритм. Мисал, ритм метр дейт. Машине өтіп баратса бул. Адам кетип баратса вертикалдык ритмдер жана мындай ар түрлүү ритмдер бар. Горизонталдык ритмдер бар. Ритм деген бул ар бир нерсе кайталана берет деген сөз. Горизонталдык нерселер ушу ритмде бар. Бул природада жашоодо нюанс дейт, плавный переход формы. Мындай ушундай ар түрлүү плавный жөнөкөй облака мисалы. Ушул жумшак өтүү, жумшак тон берүү бүттү ушу менен. А штрих композиция, эми бул шрифтовой композиция ар түрлүү болот. Бул жерде китепке сөзсүз колдонулуп жүрдү. Мисалы ушул теориялык нерселерди изучать этебиз биз мектепте, эмеде, университетте. Эң биринчиден теориялык ушу менин презентациям бүттү. Силерге чоң рахмат. Азыр кичине кечирип койгула, биз да ушинтип волноваться этип кичине аралашып кетти окшойт. Кичине смысл мыслдар бир жок, айтчуну, негизги айтчуну айттым, анан
Дагы буйрса мындан да жакшы келечекте жасайбыз. Şu Elira, Aynura sen ma koşlasın mı? Kanday dağı bir sorular var mı? Aynura yok öz dayardadık ilek bir mi? Может, напомниш, da enge aytpay kaldık. Bozu uşlar ile jenakı kreatif düğülük, oy jugurtu deyen oldu. Eko dizayn aytpadınlar mı? Şu öyle? Aha. Eko dizayn, şu jönekoy bötölkö, jönekoy nerselerden jasagan nerseni körgözdüm anan. Şu özümdün ıkmamdı körgözdüm jana eski kağazdı anan sürüt kanday tartılat, jönekoy til menen emi başında uşular dayardadık praktikalık jagınan. Rahmat, emi suroo berseñerder bolot. Biz kulak sizlerde auditoriya 13 kişi bar eken. Anan biyaktan Elira özüm sınday. Sılmatsızdarbı kança minut dağı baştalat deyip. Bul başında jazgandar eken azır hiç kim suroo barbı. Elira. Ошол бизди кызык болсо, бүгүнкү бизди ошо сүрөт жагынан даярдайбыз, дизайн деген эмне түшүндүрүп беребиз бүгүнкү ушул сабактарда фотографияларды менен кантип аны стилизовать этип, аны кандай өзгөртсө болот, бир натурадан кандай иштесе болот, ушул көп темалар бар кызыктуу. Цвет жөндө түшүндүрүп көп тема бар, цвет жөндө, цветтин муздак, жылуу түстөрү бар. Ар түрлүү темада иштесек балдар менен болот. Эң негизги эле бир аз эмелерди түшүндүрүп бердик. Элира барбы? Элира? Алло, Эжи, да, угуп атам. Ошо мен уже презентациям бүтүп, практикалык жагынан, теориялык жагынан Айнура айтып берди. Аудитория кандай суроо берсе, пожалуйста, уже суроо бере бергиле. Аудиторияда суроо бар бекен, катышуучулар? Катышуудан 13 киши бар экен, анан эч ким суроо берген угуп атабыз, берчилер бергиле. Саламатсыздарбы. Мен биринчи жолу катышып атам. Сиздердин бүгүнкү уюштурган конференцияңыздарга. Мен өзүм Молдалиева Мизера Искендеровна. Сиги өзүм Разаков атындагы Кыргыз техникалык университетин бүтүргөм. Айнур эже менин мугалимим болуп эсептелет. Саламатсыз ба Айнур эже? Жашсызбы? Анан бүгүнкү уюштурган вебинарыңыздарга аябай кызыктым, аябай жакшы болуп атат. Мен өзүм азыркы моментте Нарын мамлекеттик университетинде дизайн багытында иштейм. Ошол жакта сабак берем. Анан аябай кызыктуу болду. Анан бир бере турган суроолорум аябай көп. Бул площадка эң жакшы площадка болуп эсептелинет экен. Анткени көп ушул дизайн тарабында, жеңил өнөр жай тарабында көптөгөн маселелер бар. Жалаң эле методика менен эмес, башка маселелер да көп да. Анан ушундай площадкаларды көбүрөөк уюштуруп турсаңыздар, анан Кыргызстан боюнча, анан СНГ мамлекет боюнча ушундай ушул адистик менен алектенген дизайнерлерди, сүрөтчүлөрдү, художниктерди, легкая промышленностьта иштеген инженер технологдорду кошсоңуздар бизге абдан жакшы кызыктуу болмок эле. Анан бул биринчи эмес болуш керек э. Ушу мен ушу күтүп атам да сиздерден дагы көп-көп кызыктуу маалыматтарды алат болушубуз керек деп. Анан айтып өже дагы рахмат. Биз билбеген нерселерди дагы ушу эжеден дагы көп мындай практикалык тажрыйбаларды үйрөнсөк болот экен. Мисалы үчүн
көп нерселер биз билбеген көп нерселер бар да. Анан ушу дагы бир нерселерди айтып кетет элем, бая сабак берип атканда дагы жалаң эле студенттер эмес, ушу мугалимдердин арасында дагы көп суроолор бар да. Биз жалаң эле сабак бере бербестен өзүбүздүн дагы тажрыйбаларыбызды көтөрүп турушубуз керек да, деңгээлибиздичи бири-бирибиз менен методика алмашып, бири-бирибиз менен тажрыйба алмашып, бири-бирибизге советтерибизди берип, билбеген нерселерибиз көп. Бир мисал үчүн көп жашасак деле дагы эле алдыда көп нерселерди билбейбиз. Анан ушундай площадкада үйрөнгөнгө аракет кылабыз да, бири-бирибизден тажрыйба алмашып. Анан дагы бир бере турган суроомда биякта сиздерден араңыздарда ушуну кандидаттар бар, ошондой илимдин кандидаттарын кошсок, анан ушу биз жөнөкөй мугалимдер бир мени аябай мындай толкундатып турган дайым суроо бар да. Бизде Кыргызстанда именно ушу легкая промышленность боюнча, дизайн боюнча техникалык кандидаттык диссертацияны защита кылуу окуу боюнча дагы диссертационный советтерибиз жок. Анан мен билишимче чет мамлекеттерден защита кылып келишет да көбү. Анан биздин өзүбүздө Кыргызстанда көптөгөн ушу чет мамлекеттен защита кылып келген кандидаттарыбыз бар. Ушул кандидаттарыбыз биригип бир диссовет ачсаңыздар, биз ушу диссоветке барып өзүбүз окуп, аспирантура тапшырып, диссертациябызды защита кылып, ушул жаатты, ушул художественный направленияны өзүбүз өнүктүрсөк. Анткени бул тарап боюнча мен билгенден эчтеке жок да. Педагогика тарап аябай өзүбүз өнүккөн бизде, тарых, культурология, философия, педагогика, медицина өнүккөн. Ал эми именно ушул тарап биздики өнүкпөй калууда да. Анан Айнура же ушу өзүңүзгө окшогон кандидаттар биригип бир диссовет ачсаңыздар, биз болсо тапшырып ушу сиздин өзүңүздөрдүн колуңуздарда окуганбыз да, анан кайра эле ушул защитаны дагы өзүңүздөрдүн колуңуздардан защита кылсак, биз өзүбүз өнүксөк деген ой бар да. Рахмат. Ушу дагы толтура суроолор бар сиздер менен өзүм жеке деле кайрылгым келет. Телефондоруңуздарды чатка жазып койсоңуздар, ушу телефон аркылуу WhatsApp номерлериңиздер болсо биз байланышып турсак. Негизи эң жакшы площадка экен бул. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Аябай жакшы кызыктуу сабактарды токтотпоңуздар, биз катышабыз. Мен бүгүн чисто случайно эле ушу окуп калып ушундай бир вебинар болот экен дегенден катышып калдым, чисто случайно эле. Антпесе муну да өткөрбөйм экен. Ушул учурдан пайдаланып ушул ыраазычылыгымды билдирем. Дагы улантыңыздар ушуну, биз дайым ушу бири бирибиз менен баарлашып, поддержка болуп, бири бирибизге көп тажрыйбаларды алмаштыралы. Чоң рахмат. Чоң рахмат, Мизира. Сага рахмат ушул докторантура жагын Элирадан сурасаң, ушул Элира азыр организовать этип атат ушул докторантура ушул жагында ойлонуп атышат. Туурабы Элира? Азыр Элира кичине жумуштар чыгып калып, өзүнүн мажрубасын мага тапшырды. Мен дагы Элирага бул суроолорду айтып эме болуп көрөм го бул жагдынчы. Анан бул жерде чаттарда дагы кичине суроолор болуп атыптыр. Бирде Galaxy G5 дейт, окуучуларга да сүрөт үйрөтөсүзбү деген суроо берип атат. Ооба, сүрөт боюнча ушул онлайн университетти биз ушул организовать этилген үчүн ушул жерде бир ачылат окшойт, тиги буюрса. Азыр вебинар берип анан аны тааныштырып андан кийин курс ачылат окшойт, андан кийин может университет жагынан да ойлонот окшойбуз. Сүрөт курсун ушул университет онлайн университетке кайрылсаңар ушул жактан курс беребиз буюрса. Азыр мен Мизерага жооп берип коеюнбу, мүмкүн болсо? Мизера, чоң рахмат сизге. Азыркы биздин дагы максатыбыз ошол илим жагынан дагы совет ачсак болобу деп карап атабыз да ошол жарын.
магистратура ачылган биздин кафедрада, бизде политехта магистратура бар, ал эми специалисти бүткөндөр силер. Мисалы үчүн дагы илим менен жанагы кандидатский жазсаңар болот, анан диссовет боюнча дагы ойлор бар азырчы. Анан мен WhatsApp номеримди азыр чатка жазып коёюн, анан байланышсаңар мага мизира, анткени сөзсүз биз кызматташуу деп айтып кеттигинде презентацияда мен не то что бывшие жанагы окуучулар эмес, мен любой эле киши менен кызматташканда биздин кафедрага баркем кичинекей болсо дагы пайдасы тийсе мен даярмын да ар дайым. Азыр жазам WhatsApp номеримди, анан мага эле чалып койгула, анан байланыш. Рахмат эже, хорошо. Байланышабыз дагы, рахмат. Рахмат эже. Сүрөт боюнча да ошол WhatsApp'ка номериңизди жазып коёсуз, бизге деле кайрыла бергиле. Личный номерди жазып коёлу. Ошол сүрөт боюнча суроо берип аткандарга Айтуу Бадахшанова деп номеримди жазып коёюн. Мирлана, байке сиз дагы айта бериңиз. Могул жерде чатта жазып атышат, сиздерге чоң ыраазычылык билдирип атышат. Айсулуу Көкөева деп рахмат. Мен да өзүмө рахматым айттым. Эмне дегенде бүгүн көбүнчө бир өзүм үчүн жакшыраак бир маалымат алдым. Менде бир мындай суроо бар эле да. Мисалы, азыр көбүнчө бизди ошо мектепте окуган мугалимдер, ошо ар түрдүү садикте иштеген мугалимдер көрөт көбүнчөчү. Сиздерден ушуларга кандай мындай практикалык жактан бир керектүү маалыматтарды же мындай азыр сиз өтө сонун нерселерди көрсөтүп бердиңиз, ушуга окшогон бир технологиялар менен бөлүшүп алсаңыз болобу? Айнура эже, айтып атасыздарбы же айтпайбы? Сизге. Магабы? Мага дагы сизге. Сүрөт ошол бул деген особенно кичинекей садиктеги мугалимдерге жана башталыш мугалим окуучуларга, башталыш мугалимдерге жана сүрөт мугалимдерге жана баардыгына даже эн атага керек нерсе да ушул балдарым үйрөтүү, балдарым ушул сүрөткө үйрөтүп коюп түшүндүрүп мындай бир өзү да үйрөнүп алса аябай жакшы болот эле. Бизге кайрылсын, биз көп эме бере алабыз, ыкмаларын, методикасын бере алабыз. Мисалы кандай бир жаныбарларды тартканды үйрөтө алам. Мисалы бак, жөнөкөй эле бак тартканды, жөнөкөй гүлдү тартканды, жөнөкөй эле бир кишинин образын бергенге, мындай построение, методика построения человека деп коет, ошону тартып үйрөтө алабыз. Ушул дүйнөдө эмнени көрсөк, бала эмнени көрсө, киши эмнени көрсө ошону чагылдыргысы келет, ошону методикасы бар, ошонун академический эрежелер бар, ошону үйрөтө алабыз. Кайрылсаңыздар болот. Онлайн университетке да кайрылып, биздин номер телефонго жазып коелу, чатка кайрылгула. Мен дагы айтып коеюнбу? Мен дагы айтып коеюнбу? Айта кой. Депчи, наоборот, бизде азыр эстеп кеттим да, бизде наоборот жанакы мастер-класс дегенде кичинекей балдардан баштап үйрөтөт деп атпаймынбы? Ошол жерден саймадан баштап сайма, анан сүрөттү дагы үйрөтүп коет биздин балдар жөн эле, анткени алардын немесинде бар да, компетенция да бар. Ошондой үйрөтүү дегенчи творчество. Алар көп эле жаңы дагы методикаларды билет биздин студенттер, анан как раз баштапкы мектеп, садиктерге биз барып үйрөтө беребиз. Ошон үчүн тияка номеримди да жазып койдум. Мага же ошол мугалимдерге же школго деле менин номеримди берсеңер болот. Анткени биз баарына неметебиз да. Айнура, еще мен кошуп койсом болобу? Ошо Мирлан агай, мен да ошо кошуп коеюн дедим эле. Тиги креатив деген биздин бир эң фишкабыз ошол да. Креативный бир заманбап нерселерди көргөзгөнгө аракет кылабыз да. Азыркы жаштар жөнөкөй нерсени кабыл алгысы келбейт алар. Бул кызыктуу нерселерди бериш керек аларга. Ошон үчүн биз изденип
şu azır savrinyanlı bir kızıktu nerseni bergenge hareket kılabız e tura bay Nura şu biz azır men estep kettim dağı 4-cü kursta proyektlerin temasını berip atkanda anan organizasiya праздников и ну вечеринок деген бир неме болот ко фирма ивент фирма че ошол жерге кыздарыбыз сунуш кылды да жанакыда тойлор өтөт ко бизде кадимки эле той свадьба анан бешик той кандай той болбосун юбилей болобу э ошол жерге бир сценарийлерди жазып башташты да кыздар вообще очень интересно бир интеллектуальная игра ошол эле учурда аябай кызыктуу да ну жанакы биз барып ойногула дейт ко там шарикти жарып бирдеме кылып секиртип ойнотот ко бизди андай эмес таптакыр башкача башка форматтагы ошол тойду кантип өткөрүш керек мисал үчүн дейм да ошону ойлоп таап бир кызыбызчы ошону баштап биздин тойлор кандай 6 саат жашообуздун 6 сааты мүнтөө эле кетип калып атпайбы баары бирдей бүт ырчыларды дагы чакырат бирдей анан бийлетет баарыбыз өзүбүз бийлейбиз ошо менен бүттү да а бул жерде интеллектуалдык анан эстетикалык болуп анан аябай сонун сценарийлер болгон ошо менен дагы ой бөлүшүп дагы неметким келет да мен башка дагы ошо онлайн университетте дагы жакшы проекттер бар да рахмат энди бир суроо бар эле кетип коюңуздар мен башында кечип коюңуздар менин атым Ганыбек башында катышып бирок орто жерден иштер чыгып калды анан азыр кирип аягында кошулуп калдым угулуп атабы сиздерге угулуп атат ооба угулуп атат мен үчүн сиздерди мени жакшы уктап алдым бирок баары бир мен в курсе болчумун эмне жөнүндө экен мен дагы ошол дизайн жагынан специалистмин кино көбүнчө кино анан дизайн жагынан Айнурага бир суроо бар. Сиз КГУ-да иштейсизби же техникалык университетте? Техникалык университет. КГУ. Ошол жактан былтыр мурдагы жылы мага бир кыздар келдили. Магистратура бар деп атпайсызбы? Бар. Ошондо Бегайым деген анан дагы ким анарабы ким деген кыздар келишип мен как конкурс консультантка просто неофициальный консультантка тарыйма кылдым. Ал жерде көбүнчө технология экен да. Дипломдук ишин медициналык оборудование боюнча жасап атышыптыр. Ошо магистрский проектсин. Ошону трехмерный графиканын жардамы менен визуализация кылып жакшы эме кылганбыз. Анан аягын улап кетти деп билбейм, азыр иштеп жүрөт. Анан магистратура бар турбайбы демек дизайн боюнча сиздики мисалы үчүн модельдик бизде вот ИКТ деп аталат искусство костюма текстиля биз ачтык да былтыр магистратураны анан азыр бир кандайдыр бир кырдаал болуп калды эки кызыбыз тең пока отчисление болду 1-курсту бүтүп алар мындай перерыв алышты да пока азыр магистранттар жок бирок өзү лицензиябыз бар да лицензия бар анан бүт программаларды даярдаганбыз азыр КГУ-да да магистратура иштеп жатат да 1-2 курс бар КГУ-да да сабак берем ошол магистратураларгачы тоже искусство костюма текстилядан бар азыр ая түшүнүктүү значит азырынча магистр бүтүргөн магистрлер жок турбайбы жок бүтүргөн жок азыр эң биринчи болуп КГУ-да да азыр 2 кыз бүтүп атат Бирөөнүн темасы экодизайн, экинчиси исследование цветовых сочетаний. Бүт костюм боюнча бүтүп атат. 2 кыз бири эң биринчилерден болуп. Ошолорду көрүп мен ойлодум эле, значит, техникалык университетте магистратура бар экен, ошолордун базасын көрсөк болот эле, алар кандай кылып жаңы эмне эмелерди технология менен иштеп атышабы депчи. Алар конструктор эмес беле? Эсиңерде жокпу? Жок алар биринчи бакалаврды зачты алганда алар эме кылган ну графический дизайн иллюстрация боюнча андан кийин магистратурадан дагы келишти анда как раз медициналык оборудование боюнча ошо жанагы сиз айткандай эко эмне деген ошолор менен бир топко чейин чогуштуп анан кетишкен жоктоду жоктоду билбейм медициналык болсо балким биотехнический система эмеспи биотехнический проектировать эткенде жалаң промышленный кабиналарды интерьеры тегиларды проектировать эткенде ошого жардам берген да Ганыбек Оңурбеков сизде дагы барбы суроолор
Эмне бу азыркы өткөн тема боюнча, азыр эмне ал кичине частый болуп кетти окшойт беле. Азыр тема боюнча. Ошон үчүн эгерде темага ылайыктуу болсо, суроолор. Тема деле ушул биз дизайн жөнүндө, магистратура жөнүндө билейин деп ошол жөнүндө сурадым да. Сөз болот экен. Тема деле. Хорошо. Менде да мына спикерлерге бир суроо пайда болду да. Азыр өзүңүздөр билесиз да, шарт. Пандемия шарты болуп атат. Мындай бул жерде силердин направлениялар көбүнчө мына непосредственно участие болуп жасаш керек болуп да, жаныңызда туруп дегендей. Ал эми бүгүнкү шартка ылайык силерде өзүңөрдөн азыр мына кичине видео жардапсыңар, сүрөттү көрсөтүлөрдүңөр. Ушуга окшогон технологиялар барбы? Ушу элге мына алыс талаадан мындай без соучастия дегенчи ушундай онлайн онлайн именно онлайн это технологиялары именно дизайнды үйрөтүү боюнча ушу биздики мисалы онлайн онлайн сүрөттү дизайн боюнча үйрөтсөк анда бизде мастерскойдон видео тартып видео уроктордун баарын даярдап анан ошолорду азыркыдай видео урок даярдап туруп өткөрүшүбүз керек окшойт. Ошондо биздики көбүнчө ошо видео урок менен байланышат окшойт да, анан литератураларды бере алабыз ар жака жөнөтүп. Азыр ушундай эми тапса болот да айланы. Биз көбүнчө ошол колубуз менен жасап жана форманы, фактураны кармап көрүп, аны жасап, аны жасагандан кийин аны тартып көргөзүп ушундай да. Ошол жагы биз монтировать этип бир фильм, ну, такой съёмка менен заниматься этип туруп анан сабак алып барышыбыз керек. А бирок сиздер жана көрдүңүз го, мен мынтип тартып деле айтып берип ошол жерден көргөзсөм да болот, ушундай да сабак болот. Эң башында академический үйрөтүү процессин ошондой кылсак болот. Мисалы мына бөлөкөсү түшүп атат, мына момундай бөлүп монтип тартабыз деп аны мольбертен сразу көргөзсө болот видео урок кылып. Андан тышкары жанагындай материалдарды колдонсо болот деп ойлоп атам. А бизде айтып кетейинби, бизде болсо бир айла таптык деп атпайбы? Айгүл эжечи, айла таптык, ошо айла жоктон болду. Анткени мисал үчүн кийим тигүүдө жанагындай коллекция жаратканда өтө кыйын болду. Макет материалдардан болуп калды көбүнчөсү. Анан бизде жанагындай классификатор бар го министерствонун. Ошол классификаторда дистанттык же башка жанагы заочный формасында прочерк турат да, как раз биздин кесип боюнча. Бизде заочниктер жок бирөө дагы, анткени жок, тыюу салынганда ошондой. Окуунун сапаты вообще түшүп калды, вообще кескин түрдө. Мен вообще каршымын ушундайгачы. Азыр кандай баштайбыз билбейм, вообще каршымын. Таптакыр неме да ыңгайсыз, сапаты төмөн. Вот туура суроо бердиңизге, кантип окутасыңар деп. Айла жоктон эле окутуп атабыз, анан байланыш, кайтарым байланыш жок. Вот айгүл же көрсөтүп берди жанакындай кантип тартыш керек, техникасын аны кылса болот. Бирок башка дагы жөндөмдөр бар да көп. Мындай процессте ошо лаборатория, тигүү лабораториясына барып манекен менен канча саат өткөрүш керек да, ушул студенттерчи үйрөнүп ар кандай ыкмаларды. Ошо сурооңуз туура, биз андайга эме да запрет бар. Негизи мен дагы мындай эме бир аз эме кылсам, оюмду айта кетсем, ушул конечно бул практикалык искусство боюнча өткөндө көбүрөөк практикалык иштер көп керек, наставничество керек, просто мастердин жанында присутствие аябай керек да негизичи. Анан эми бирок онлайнда мен байкаганда көп жылдан бери эле семе болуп атат. Мисалы үчүн анатомия боюнча сабактарды да, допустим, рисунок анатомия боюнча, анатомия животных, там человека же дагы ушул сыяктуу нерселерди, ар кандай конструированияларды менимче онлайн деле өтсө болот да. Бирок определенный время бар да, демек сөзсүз түрдө лабораторный иштер болуш керек. Мастердин өзүнүн чогуу аны
Аны өзүнчө ойлош керек да мен. Сөзсүз түрдө жолугуп, иштеп, бир лабораторияда болобу, мастерскайда болобу иштеш керек. Просто мындай онлайн сиздер айткандай ал жагынан болсо, онлайн болсо сапатсыз болуп калат да негизи. Ой, ишилса жолукканга эч нерсе жетпейт экен, жетпей койду. Эмне кылсак да. Мен бир кошумча барлар да, мисалы сиздер азыр көрсөтүп бердиңиздер, э? Ал эми сиздин окуучуңузду эле сизге окшоп тартып көрсөтүп, сиз видеого тартып өзүнүн жазагандарын ушинтип көрсөтүп, обратно реакция кылса, менче болсо керек. Шундай суроо. Ооба, сөзсүз түрдө биз мугалим болгондон кийин биз деген требовать этебиз да, кандай болуп атат көрсөтчү ишиңди деп. Анан биз Манас университетте ошентип эле окутуп аттык. Алар балдар деген мен теманы дагы түшүндүрүп, өзүм тартып, аны жөнөтүп көргөзүп аттым. Алар болсо ошону көрүп, дагы өзүнүн варианттарын көргөзүп атышты. Алар кайра салышат мага. Анан мен эскизди салат, анан ошонун ичинен ушул жерди мына мен кайра оңдоп монтип көргөзүп атам, сен ушул жерди кайра оңдоп чык кайра деп ушинтип атып, эскиздер тияка өтүп, бияка өтүп, эки жака кетип атты да мисалы. Мынтип эле туда обратно, туда обратно кетип, эскиздердин ичинен чыгат экен, бирок чын эле оңолот экен. Баары бир студент ошону түшүнүп, ошо мен айткан нерсени кайра оңдоп, кайра ошону жиберип, кайра дагы жакшы нерсе чыкты баары бир. Ошол процессти өттүк, ошол процесстен. Эми оңой болот окшойт, анткени биз жаңы эле ушу эмеге эметип калбадыкпы? Пандемиянын аркасы менен онлайн окуп калдык. Эми мына көрүүчүлөргө дагы кимде суроо болсо биздин спикерлерге берсеңиздер, мына чатта телефонду жөнөтүптүр. Жакшы. Эгерде кимде кимде дагы кандай суроолор болсо, спикерлерге берсеңиздер, алар сиздерди угуп турат. Анда жок экен, анда. Суроо, да, суроо деле жок, бирок жанагы сиз айткан практикалык иштерди буга чейин деле бар, мисалы мен көп көрөм, тиги айтып айтайын дегеним да, кеңеш катары. Мисалы үчүн акварель техникасын үйрөтүп атышат, пастель менен сангина менен иштегендерди жана май боек масло менен иштегендерди жакшынакай эле интернет уроктор бар да. Мен кээде көрүп калам, кызыктуу да, действительно мындай студенттерге, окуучуларга продуктивно болот экен деп ойлоп калам да мен оюмдачы. Ушул эле мындай онлайн жанагы айтып айткандай холлска коюпту, же болбосо программанын жардамы мененби иштесе болот экен, кадимкидей көрсөтүпчү. Биздер ошону колдонуп аттык, ссылкаларды жөнөтүп балдарга. Российский болобу, кайсылар болобу, ошол жерде рисунок, живопись, композициядан дагы бар экен видео уроктор. Ошолорду көп колдондук да азыр вот 2-3 айда. Чындыгында азыр интернет безграничный болуп атат. Азыр YouTube'да эмне кааласаңар ошонун баары, особенно творческий адамдарга любой эме техниканы жазсаң чыгат. Штрих берүү, тональная разработка, построение, композиция, жана живопись, жана масляная живопись, жана көп нерселерди үйрөнсө болот. Азыр заман деген бөлөк, азыр чындыгында интернет менен эле үйрөнүп алса болот, образование алса болот. Жок, ошол методика, направленияны берген мугалим, жакшы тажрыйбалуу мугалим болсо дагы, ошон үчүн университет, ошон үчүн бир программа менен кетип, ошол конечно интернетте аябай көп нерсе, анын баарын батыра албайт, анын баарын ала бергенде кажети жок. Бизге керектүү именно ушул сабактар боюнча керектүү видеолорду алып, поэтапны алып, методикасы менен алып туура эме алыш керек да, жанагы сабаттуу бир образование алыш керек да, интернеттен болсо да, ошону туура бергенге биз аракет кылабыз. Анткени информация көп, видеолор көп. Ошо Мирлан агай, сизге да чоң рахмат, бизди жетелеп ушундай айтып берип, эме сиз
Siz menen да көп эме байланыш керек болот атык. Компьютерный технология боюнча көп программаларды үйрөтүп, сабак өтүп аттыңыз эле, ошо мен да ошо баягыда сизден үйрөнүп калдым. Дагы дагы өтөсүздөр. Ошо дагы суроолор болсо, биз даярбыз, уже убакыт болуп калды. Азыр жыйынтыктай суроолор жок окшойт. Андан не демекчи, рахмат бүгүнкү биздин спикерлерге, Айтылбежеге, Айнурежеге, баардыгыңызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин бүгүнкү өткөн семинарыбыздагы эң негизгиси бул практикалык жактан кантип кайсы технологияларды, кайсы методикаларды колдонуп мугалимдерге жана мектептин мугалимдери болобу, мына жогорку окуу жайынын мугалимдери болсоларга кандай бир технологияны тартуулоо. Менин оюмча бүгүнкү биздин өткөн вебинарыбыздын мындайча айтканда орусча айтканда цель исполнился дейби. Бул дагы акыркысы эмес, менимче дагы көп көп. Эгерде кандайдыр бир суроолор болбосо анда не дейт элек, ушу колубузду экраныбызды жандырып, ушу спикерлерге ыраазычылык билдирип, кол чаап койсокпу дейби. Анда микрофонуңузду чагылтып кол чаап коелу. Рахмат. Сизге рахмат. Суроо бергениңизге. Рахмат. Биздин искусство жагында көп кызыккандар деле жок экен, бирок 15 киши катышты. Дагы талаптар болсо жазгыла, кандай темада каалайсыңар, дагы дагы көп иштейбиз, көп көргөзүп бергенге даярбыз.